Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, амансыздарбы? Мына Жергеталдан буюрса Союз акенин жанына келдик. Союз акеден бүгүн эки ат чыгат. Мына жөндүү баада чыгат дейт. Мына ушул ат улагы өтө жакшы дейт. Ушул үстүдө бала эки улак апарыптыр, кириши чыгышы баары зор экен дейт. Мына атеси жаныма келди. Союз ака, кандайсыз? Жакшы, жакшы, өзүң? Тынчсызбы? Тынч. Жакшы, шүгүр. Бул кандай аттар чыгат бүгүн, ака? Азыр ушу эки ат чыгат. Ушу ат бар, үч асы жыйырма төрт экен. Анан дагы бир бышты бар. Ошол менен чыгарайлы деп чечтик. Жакшы. Бул кайсыл жактан келип калды сиздин колуңузга? Мунун маалыматын берсек, ушу мына Жергеталда эле бир акабыздан алдык. Ошо балдары ырда теке улакка чаап жүрүшкөн. Топпоян барат, мындай теке улактарга чаап ойносо болот да, күлүк дагы. Анан баасын өтө жакшы коюп атасыз да бунун. Баасын айттыңыз го жана, 150 миңге коем дедиңизби? Баасы 150 миңге коюлат. Мына улагы ишеничтүү. Ооба, ырда күлүк. Улагы жакшы. Топко дагы барат. Жаш балдар чаап ойной турган ат экен да. Ат Кимдир бирөөгө жаккан болсо, келип минип чаап ойносун. Мына келип текшерип алса болот, а? Ооба, болот, болот. Мындан Мына, достор, аттын көрүнүшүнөн сууп даяр экен, а? Даяр, а. Жана мен келгенден бери эле нары бери чабып ойноп атат ат, бир тердеген жок, мындай сууганы билинип эле турат да. Ырда катыкчылык экен. Жашын канча дедиңиз? Жашы 3 асы экен. 3 асы. 4 үстүндө болот. 6 жаш экен да. Бул улактан башка үйүрдө жүргөн бекен? Улак үйдө жүргөн эмес экен. Улака ат издегендер алып ойнойт турган ат экен. Мына Жергеталда бүгүн Союз акебиздин жанына келдик эле. Союз ака, мындан мурун дагы бир ат чыгардыңыз эле, ал эмне болду, саттыңызбы? Ооба, сатылып кетти алар. Соодаңызга береке болсун. Мына жөндүү ат, эч ким 150 миңге койбосо керек мындай атты. Буту кол ден соолугу тазабы? Буту колу, ден соолугу, ичип жеши баарына жооп. Мына. Кароогу дагы жоош экен. Жакшы. Бою канча чыгат, Союз ака? Бою ошо 1,55ке чейин экен. 1,55ке чейин. Ооба. Буту колу тазабайт, аксап андай адаты жок, а? Жок, андай жок. Ушул ат чаап ойноду, топтон алып. Жакшы. Алып чыгып келип, улак ашка дагы катуу кетет экен. Үйрөнүп калыптыр да ошого. Мына, достор, укам, бери келчи, бул жака келчи жакыныраак, ушу буттарын дагы тартып көргөзөлү. Болду, ушул жерге токто. Жаныбар. Мына караңызчы, буттарын ойнотуп турат го, буту таза экен. Кабагы демек 6 жашта ат. Мына, достор, улактын аты экен, теке улакка чабылып аткан ат, чабылып жүргөн ат. Буюрса, акчасы 150 000 сом. Келип текшерип, акчасын санасаңар да болот экен. Анда эмесе экинчи атты көргөзөлү, э. Мына, айда, укам, экинчисин минип чык, э. Достор, мына экинчи ат. Буну өспүрүм дедиңиз, э? 3 жаш дедиңизби? Өспүрүм бышты. А, жаныбар, жылоосу зор го бунун. Достор, сонун болуп үйрөнгөн. Мына. 3 жаш. 3 жаш. Бул породасы кандай болуп калат экен? Бул породасы кыргыз жылкы эле, таза карабайы. Өзүбүздүн жылкылардан. Ооба, бою деле чоң экен, 1,58 ушундай чыгат экен. Таза. Таза, көчкөр жылкы экен, жакшы экен өзү. Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы экен. Союз ака, сиз эми жылкыда жүрөсүз, 3 жашка 1,58, бул кандай болот, дагы канча өсөт? Дагы өсөт да, мындай өсө турган өсө берет. Өзү канча жашка чейин ат өсөт өзү? Бул жаңасыга чейин өсөт экен да, андан нарагына жоонурат экен. Мына, буюрса, 1,60 ат болот экен да жөн эле, э? 1,60 болот, ооба. 1,60. Мына жылуусун караңыздар, эй. Охо, мына. Союз ака, бул азыр эч нерсе көрө элекпи? Бул эч нерсе көрө элек, ооба. Же улакка салып аралатып койдуңузбу? Жок, улакка алып барбадым. Ана мынандай жалгыз аттарга салсаң, аңтарып эле иштегидай экен. Катып барат тең, э? Катуу урат экен, коркпойт экен, эчтекеден коркпойт да азыр булар. Ай, машалла, сонун. Мына. Үйрөнгөн мындай жылоолору, ургандары. Жакшы. Жеп ичиши кандай экен бул, ака? Жеп ичиши жакшы баары. Мына, достор, бунун баасыны канча коесуз? Мунун баасы ошо 200 000 кеми бар дейли. 200 000 кеми бар, э? Мына, достор, мындай өспүрүмдөр базарда деле бул бааны айтат жөн эле. Базарга деле келбей калып атат мындайлар. Жакшысы дең, жакшысын табыш кыйын өзү негизи. Мынаны караңыздар, атка жакшы барат дейт. Эми азыр жаш, бул эч нерсе көрө элек болсо керек. Бизде көп эле жаңа сыйынан салып башташат. Буту колу таза буюрса. Зор ама, ооба. Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы. Мына, достор, 3 жаш, бою 1,58 чыгып атат экен азыр. Буюрса, келечектеги жакшы аттардын бири да. Мына, кыргыз жылкыга бою өтө жакшы экен. Акчасы 200 000 кеми бар. 200 кеми бар, ооба. Жерге талда болот, а? Жерге талда. Үйдө эле. Ооба. Телефон номерди айтып кетиңизчи. 74 менен 50 35 86. Мына, достор, ушул номерге чаласыздар. Буюрса, бүгүн Союз акебизден эки ат, мына, экөө тең жакшы экен. Баары эле ушу аттын тарбиясы, аттын зардасы, аттын жүрөгү, ошого жараша акча коюлат. Негизинен жаман баа коюлбады. Мына, жаш балдар деле мине бергидей го буну. Жакшы, соодаңызга береке болсун. Буга чейин деле чыгарган аттарыңызды сатып жүрөсүз, э? Сатылып атат тегиз эле, Буга э? чейин чыгарган аттар баары эле сатылып атат, кудайга шүгүр. Жакшы. Жакшы аттар болсо алып чыгарабыз. Анан ат экен деп эле ала бербейбиз. Кимге жаккан болсо, келип, дагы да көрүп, жакшылап текшерип ала бересиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Лайк басканды унутпаңыздар, достор. Ай.